Чүй облусунун Ысык Ата районунда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында айыл чарба багытындагы жерлерди жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүп берүүгө байланышкан коррупциялык фактылар аныкталды. Ички иштер министрлигинин маалыматында 2017-18 жылдары Новопокровка айыл өкмөтүнүн, ошондой эле башка мамлекеттик органдардын айрым кызмат адамдары айыл чарба жерлеринин ордуна жеке менчик ээлеринин жер тилкелерин мыйзамсыз көчүрүшкөн. Башкача айтканда алар жер тилкелеринин жайгашкан жерин өзгөртүшкөн. 2023 жылдын февраль айында жер комиссиясынын чечими жана Ысык Ата райондук мамлекеттик администрациясынын буйругу менен сугат жер аянттары мыйзам бузуу менен башка категорияга которулган. Анын кесипетине мамлекеттин кызыкчылыгына оор залал келген. Учурда бул жер тилкелеринде жеке турак жайлардын курулуш иштери жүрүп жатат. Бул боюнча кылмыш иши козголгон. Новопокровка айыл өкмөтүнүн башчысы, анын орун басары кадастр мамлекеттик мекемесинин Ысык Ата филиалынын мурдагы директору жана кызматкери. Ал Мүдүн районунун тургуну шектүү катары камакка алынды. Тергөө иштери жүрүп жатат.